Assalamu alaikum, Urmattuu KG Kabar YouTube kanalının körüçlörü. Kattalı uçları, sizlerge bu çarılışta arlaş sprinterlerdi kırgözöz. Pasajerski, gruzo pasajerski, gruzovoy, bortovoy, uşul unadan baştaylı. Bugün 2021 yıl, 26 Mart, apta günü cuma. Kanalga komentari kaltırınızlar videolarga. Kanalga kolda üretinde mağacaklı belgisini basınızlar. Biz uşul pasajerski, sredni kuzuptağı sprinterden baştaylı. Жылы 2003, объем 2 CD, коробка механика, басы 4800, байланыш номерлерді көрдіңіздер. Спринтер бортовой, дубль кабина. Жылы 2000. Коробка механика, объем 2.2, свежий пироган дает. Жылы 10900, байланыш номерлер. Шо мурда келген кошет, шо бойдон. Сатылуга чыккан кошет. Дөңгөлөктөр көрүңүздөр. Спринтер грузовой, чисто грузовой, таза спринтер экен, кош балон. Жылы 2000. Объем 2.7, коробка механика. Басы 15000 сурап жатыр, байланыш номерлери 0 555 74 83 88. Жакшы болду. Грузовой. King Rex грузовой. Короткий. Жылы 2008, объем 2.2, басы 12000 сурап жаттыр, байланыш номерлер көрдүңүздөр. Коробка автомат. Короткий спринтер, пассажирский. Жылы 2004, пробег 316000. Объем 2.2, басы 9200. Байланыш номерлер 0 500 45 85 50. Спринтер бортовой. Дубль кабинасы менен. Жылы 2008. Так. 2002 yılı. Baylanış numaraları gördüğünüz üzere bağısı 10500. Кейінгі бортовой, жылы 2004, объем 2.2, расход 8-10 литр. Германиядан келген екен, басы 10000 доллар сұрап жатыр. Байланыш номерлер 0 703 222 233. Дубль кабинасы менен. Спринтер Rex грузовой, Макси таза болду. Жылы 2006. Басы ушул маалымат жазыптыр, 11200 экен. Байланыш номерлер 0 702 44 33 99.
CD motordu. King Rex Sprinter пассажирский. Средний кузовта. Жылы 2008. Коробкасы автомат, объём объём жазылган эмес. А, үчүгөн байланыш номерлер. Көрдүңүздөр? 15 мессасы бар экен, келишим баада. Çalıp süleş kürestir. Bartoy. Jılı 2000. Karapka mekanika 2.7 abiyomdo. Bası 9000 surabjattır. Baylanış nomerler 0740-9090. Koş balon. Zapas kasa daha barken. Kinki bulacakta dubl kabina. Koş balon. Bartoy. Жылы 98, 3 объёмдо. Коробка механика, TD мотордо. Басы 11000. Байланыш номерлер. Борт узун экен. Кийинки бортой. Кош балон. Жылы 2000 дизель экен, коробка механика. Баасы 9600 деп чип болгон экен, астына келишим баада деп жазыптыр. Байланыш номерлер. Кинки Рекс холодильникен. Так, жылы 2010. 6 стука механика дейт. Я объём 2.2. Басы келишим баада экен. Байланыш номерлери 0 772 67 66 97. Экинчи номери 0 703 70 03. Бул жагында дагы кагаз бар экен, басын жазыптыр. Басын жазбаптыр. Келишим баада. 6 ступка дейт. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр. Каладыңыз, рек сиздер жүргөндөр болсо. Грузой, короткий, спринтер. Жакшы болду. Жылы 2003, пробег 200, 64500 тупка, объем 2.2, CD, моторда централин замок. Басы, өчүрүп коюптур, көрдүңүздөр, келишим баада. Байланыш номерлер 0 700 03 70 03. Ушул номерге кайрылсаңыздар болот. Кийинки газель, кош балон. Дубль кабина дейт. Жылы 2003, пробег 265000. Коробка 5 ступка. Механика, объём 2.5, расход 11000. Баасы 280000 сом. Байланыш номерлер. Кинки спринтер грузо-пассажирский, ЖК баллон,
Жылы 97 2 9 объемдо. Баасы 7200 доллар сурап жатыр. Байланыш номерлер. Кийинки короткий грузопассажирский жылы 95 экен. Азыр эски кетти. Объем 2-3. Баасына келсек, баасы 6500 сурап жатыр. Өйдөс жагында багажниктер дагы бар. Байланыш номери 0702 02 41 81. Кинки спринтер грузопассажирский Rex Maxi прицеп менен. Бул унанын басын жазбаптыр, бирок тартып коёрайын, чалып сурайсыздар. Жылы 2008. 2-2 объемдо, коробка механика, свежий пирогон, Германиядан келген экен. Байланыш номерлер 0700 0709, көрсөңүздөр, 55 70 71, 0708 32 31 31. Процеттин жылы 2011 экен. Спринтер жакшы болду, грузов пассажирский. Процеп. Чалып сүйлөшөрөстөр. Средний кузовтагы пассажирский спринтер. Жылы 2004, 2.7 объемдо. Полуавтомат дейт коробканы. Расход 12-10 литр. Вариант обмен дагы бар экен. Баасы 10500. Байланыш номерлер 0505 77 88 20. Кинки спринтер грузо пассажирский кош балон. Жылы 2003, пробег 400 000, 2-2 объемдо, коробка механика, 8-10 литр расход. Байланыш номерлер 0702 43 83 28. Келишим баада басын кесип алып коюптур, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Кинки грузовой кош балон. Жылы 2004, коробка механика, объем 2.7, баасы 13500. Байланыш номерлер 0706 95 93 23. Кинки спринтер пассажирский. Жылы 2004, 2.9 объемдо, коробка механика, TDI мотордо. Баасы 6900. Байланыш номерлер 0700 45 15 67. Алмашуу жолдор дагы бар экен.
кийинки жакшы абалда спринтер короткий грузовой бир хозяинда экен. Басын жазбаптыр. Ошондой болсо да тартып коеюн, сүйлөшүп көрөсүздөр. Жылы 2003 пробег 224 000. Коробка механика 2-2 объемдо. Бир хозяин. Байланыш номерлер 0501 40-50-50. Мындай жасалган. Домовойдун үстүндө защиттер. Кийинки спринтер пассажирский средний кузовтагы Rex. Жылы 2008, объем 2-2. Маалымат кагазды окусаңыздар болот, баасы 15 000 экен. Байланыш номерлери 0555-240605. Коробка автомат. Капталынан мындайча өзгөчө эштер бар экен. Макси Rex Макси грузовой. Жылы 2008, объем 2-2, баасы 13500, байланыш номерлер 0500 0502 85 42 0555 02 85 42. Кийинки спринтер Rex Maxi грузо пассажирский. Өтө жакшы абалда, кош баллон, багажниктери бар үстүндө. Жылы 2008, объем 3. Баасы 17 000 сурап жатыр. Байланыш номерлери 0773 32 32 03. Жакшы абалда. Тепкичтери бар. Грузо пассажирский средний кузовтагы спринтер. Жылы 2003, 2-2 объемдо. Баасы 6300 экен. Тескерисинен коюп-коюптур кагазды. Байланыш номерлери 0709 88 89 71. 0709 88 89 71. Şu numarayı kaylasanızlar. Дагы жакшы абалда спринтер пассажирский Rex Maxi. Басы жок мында, тартып коеюн, бирок чалып байланышып көрөсүздөр. Жылы 2008, пробег 389 000, объем 2-2. Байланыш номерлери 0559 989 989. Так, басы бар экен, 14100 экен. Түшүп келет экен. 18 местасы бар экен. Sekiz 0559 98 98 89 номерде Германиядан келген экен. Маалымат кагазды көрсөңүздөр болот. 14100. Спринтер бортовой кош баллон дубль кабина.
Жылы 96. Объем 3. Коробка механика. Пробег 268 000. Басы 12 000 доллар сұрап жаттыр. Байланыш номерлер 0705 14 52 54. Қош балон. Биз туугандар видеону жыйынтыктайбыз. Комментарийге сөзсүз ой пикирлер калтырыңыздар. Субота воскресенье кайсы спринтерлер тарталы? Жеңүү уналардан да кайсы спринтерди тарталы? Жазсаңыздар, биз сөзсүз тартабыз.